Ден соолукта жана аман эсен болуу үчүн окула турган дуа. Аллахумма афини мин балай дуния ва балай ахира. Мааниси: о Жараткан, мени бул дүйнөнүн да, акыреттин да ар кандай балээлеринен алыс кармап, аман эсен кыла көр. Күндөрдүн биринде Азирети Абу Бакыр минбарга чыгып, көзүнөн жаш кылгырып: «Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам хижраттын биринчи жылы минбарга чыгып, көз жашын тыя албай, Аллах Тааладан ден соолук жана аман эсенчилик сурагыла, анткени эч кимге бекем ыймандан сырткары ден соолуктан артык жакшылык ыроолонгон эмес», — деп айткан. Бул окуя боюнча дагы бир хадисте Азирети пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассалам мындай дегени айтылат: «О Жараткан Аллахым, жалгыз өзүңдөн бул дүйнөдө да, акыретте да аманчылык тилейм деп жалынып жалбаруудан өткөн дуа жок». Бул баян эң сүйүктүү пайгамбардан эң пайдалуу дубалар китебинен алынды. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин Икро Медиа каналыбызга катталыңыздар.